You came to me in that hour of need, when I was so lost, so lonely. You came to me, took my breath away. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmаттуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, ушундай ыйык Рамазан айында болгондо дагы ыйык Лайлатул Кадыр күнү Ыйман Аманат коомдук кайрымдуулук фонду Кызыл Кыя шаарына аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, мүмкүнчүлүгү чектелген үй бүлөлөргө Алланын ыраазылыгы үчүн продукт таркатып жатышат. Ушул продукттаны кылып берген биздин кол ачык, берешен, сахий, Аллага жакын, пайгамбарыбызга жакын, бейишке жакын, элге жакын мусулман бир тууганыбыз үй бүлөсүнүн атынан эхсан кылып жатат. Аллахым кабыл кылсын, кыямат күнү жүздөрүн жарык кылсын, кыямат күнү пайгамбарыбыз менен Фирдавс бейишинде коңшу кылган болсун. Ушул ишибизге өзгөчө көзөмөл жүргүзүп турган Яр Мухаммад Дамулабызга дагы ыраазычылык билдиребиз. Азыр өзүнө дагы сөз берели, иншалла дуа кылып койсун. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу мусулман бир туугандар, ардактуу аталар, алтын апалар, жалпыңыздарга Алланын саламын, Алланын тынчтыгын телеп саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн берекелүү хадисинде мынтип айтат: Ахаббун нас илаллах, адамдардын эң жакшысы, адамдардын Аллага эң сүйкүмдүүсү ал анфаукум линнас, адамдарга пайда жеткизүүчүлөрү дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бул хадистин уландысына ушинтип айтат: Мага өзүмдүн Мединадагы мечитте туруп, бир ай Аллага ибадат кылууга, ошол мечитте бир ай эйтикаф кылууга караганда, бир мусулмандын кажетин бүтүрүүдө, же бир мусулмандын башына түшкөн кыйынчылыкты кетирүүдө шерик болуп, кошо жүрүп, ушул Мединадагы мечитте бир ай эйтикаф кылуудан жакшыраак дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, жалпыңыздарды келиңиздер бул кадырлуу болгон, кереметтүү болгон Рамазан айынын кадыр кечесинде барыңыздарды жакшылык колун сунууга чакырып кетемин иншалла. Сөзүмдүн аягында ушул эхсан берүүчүлөрдүн баарына, үй бүлөсүнө Алладан кут береке тилеп дуа кылам. Жана Аллахым ушул эхсан берүүчүлөрдүн ата-энесин, өткөндөрүн, өздөрүн өз мээримиңе рахматың алгын. Аллахым бул эхсан берүүчүлөрдүн иншалла үй бүлөсү менен барар жери Кааба болсун. Аллахым сөзү сүйлөгөн сөзү хадис Кур'ан болсун. Аллахым кылган иши хайыр эхсан болсун. Ичкен суусу иншалла замзам болсун. Аллахым отурган төшөнчүсү иншалла жайнамаз болсун. Аллахым биздин бул мусулман бир туугандарыбыз өз салымыны кошотат экен. Аллахым булардын үй бүлөсүнөн ору суркоону, бала апатты, кырсыкты Аллахым өзүң алыс кылгын. Ва жазакумуллаху хайран касиран би рахматика я архамар рахимин. Showed me right from wrong, told me to be strong. Need you more than ever, Ya Rasulullah. You came to me in that hour of need. Need you more than ever, Ya Rasulullah. You filled my heart with love, showed me the light above. Now all I want is to be with you. You are my one true love. Taught me to never judge. Now all I want is to be with you. Allahumma salli ala Sayyidina Mustafa ala Habibika Nabika Mustafa. Allahumma salli ala Sayyidina Mustafa ala Habibika Nabika Mustafa.